жолдо кетип баратып түз эфирге чыгып атам. Буга эгерде Манасчы Дөөлөт Сыдыковтан Кыргызстандан чыгып кеткендиги анык болсо, бул эч бирибиз кайдыгер карабай турган окуя деп чыгып атам. Мына ушул жерден айта кетүүчү жагдай, ушул баягы күндөн бери Дөөлөт Сыдыковту ушул бир беткей тим коюп карап отурган Манасчылар журтчулугу ардана турган окуя. Мен ток этерин айтайын, буга чейин Дөөлөт Сыдыков Гиннес китебине кирет деген аракеттерди албетте ошол маалда колдогону менен чын дилимден ичимде колдогонумду билдиргем. Буну мен менен жакын адамдар билет, анткени Манасчылар бул түбү менен баардыгы чогуу баягы кыргыздын уюткусу болгон адамдар деп билебиз. Ошондой Кудай жараткан ролугун талант берген ушу кыргыздын бир өзгөчө катмары деп тааныйбыз. Мына ушундай абалда Дөөлөт Манасчыны ушул өзүнчө жалгыз кылып Манас айттырганыбыз деле туура эмес болуп калган. Мына ошонун уюштуруучулары да башкалар да мени жакшы көрөсүздөрбү, жаман көрөсүздөрбү, актап көктү көктөй турган жердебиз. Себеби бүгүн Дөөлөт туш болгон окуяга мына ошол адамдардан менин уккан жерим жок. Экинчиси, мына бул жолку окуяда Манасчылар ушул бир особняк театр берди бизге, жарым жылдан бери улуттук деген макам берди бизге, ушундай айлык чектеди, биз буга ыраазы болуп жашайлы деген сыяктуу пендечилик көз караштардан арыла албай дагы Дөөлөт жалгыз калды да бир эмес эки жолу. Биринчисин балким ал сыймыктанган чыгар, президент кабыл алып антип минтип ар ким тебетей кийгизип дегендей, ал эми бул жолкуну Манасчы эмес жөн адам көтөрө албай турган жагдайга кептелип калды. Мына ушул жерден ушул мага ушул чыгып айтып аткандар, сиз ушул мурун туура эмес көрдүңүз эле, бул жолу Дөөлөттү жактап турасыз дегендер так түшүнүш керек. Ак үй салабызбы, көк үй салабызбы, сары үй салабызбы? Кыргыздын улуттук Дөөлөтүнө кол салынгандан кийин анын жерине азыр биз эмнени курсак дагы ошонун баркы баасы кете түшөт. Жакшы түшүнүңүздөр урматтуу замандаштар, токотерин түшүнүш керек. Ошол шыбырап күбүрөп мага айтып чалып жазып аткан бир топ замандаштар, Дөөлөт Сыдыков жаттап айтабы, башкача айтабы, Ырыспай Исаков шумдук айтабы, же болбосо Талант Бакчиев андан өзгөчө айтабы? Бул жерде кеп жок. Кимиси кандай айтарын мен өтө биле албайм. Себеби мен биринчиден өнөр тармагында иштеген журналист эмесмин. Экинчиден көпчүлүк кыргыздар эле ушу Манасчылар десе мен окшош түшүнөт, ушу касиет кутту алып жүргөн рологон адамдар деп. А ич ара кандай айтасыздар, кимиңиздер шумдук элесиздер, аны өзүңүздөр билсеңиз болот да. Мен үчүн ушу жолдо кетип баратып, ошончодон төркүнүмө кетип баратып, Дөөлөт инимдин журт которду дегенин төө чачым тик туруп уктум. Эгер Манастын жерине Манасчы ушундай көз карашынан улам ушул Манас айлы момундай салыныш керек эле деген ушул өзүн көз карашынан улам ушул куугунтук эми түшүнүп турам. Дөөлөттү эч ким журт котор, жер котор деген жок. Бирок бүгүнкү Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин жети төрагасынын орун басары бакыйган бакыйбай эле калды го, ыркыйган эле бала чынында Эдил Байсаловдун мында эмне эле наадан неме турбайсыңбы дегендин өзү бул мамлекеттин Манасчыга болгон мамилеси. Муну башка бирөө айткан жок, бул Акылбек Жапаровдун орун басары айтып атат мында Манасчы сен кишисиңби деп. Бул акмакчылык, бул түркөйлүк, бул сабатсыздык. Эгер азыр ушул өнөр чөйрөсү мен Манасты көкүрөгүмө алып жүрөм дегендер, жалпы кыргыз көкүрөгүндө ушу Манасы Манасты аздектеген кыргыздар ушул окуяга кайдыгер болсо, эртең биз кыргыз урпагын чоңойтуп аткан, ушул кыргызды тукум улап аткан, ушул кыргыз деген улутпуз дегенди айтпай эле коюш керек.
мына ушуга абдан мен өкүндүм. Мен тууралуу ошол манасчылардын арасында Талант Бакчиев, Рыспай Исаков, мейли ошол мен сыйлаган журналисттерби, ким жарандыга, кимиңер эмне айтасыздар? Мага эч кандай таасир этпейт жана мен айта турган оюмду айттым. Кыргыз бийлигинин бул кылыгы өтө уят, өтө пастык. А ошону карап отурган кыргыз коомчулугу бул дагы уят болуп калат. Чоң рахмат.